экранға тартылған клиптердің көркін ашып, ролін жеткілікті деңгейде ойнаған бұл албетте актер-актрисалар. Қысқа мүнеттің ішінде чоң оқия қамтылған клиптегі қаһармандардың айрымдары менен тааныштырабыз. Сүйбөймін мен сені кешірмені, сүйенің башқаны білгенені. Сөз башын Данияр Эрматовтың «Кечірмені» атту клибінде терс қармандың ролін жаратқан Нұрсұлтан Құдайяровтан баштаса. Кичінесінен тарта қиышбас достырдың болып, кейін досының келіншегімінің көңілдөшкі айланған Нұрсұлтан, әлді қыжырдан оға алып келгіде образ жаратқан. Мұндай ролді жарату қиыншылықты деле туудырған жоқ деген жекет жаш оуды тамаша көй. Толғаты жөні – Нұрсұлтан Құдайяров, Толған жері – Нокен районы Мас айылы. Толған жылы күні – 1993 жыл 12 июнь. Тартылған клиптері – Гүлжігіт Сатыбеков – Сағынам, Кейджел Мұрат – Кечер, Нұрлан Насип – Бүгін сенің толған күнің, Назира Тоқонова – Саға, жана қазақыршылары Динара Диханбаеваның Қыз сезімі, Ержан Ермандың Сағым Арман атты клиптерінде рол жаратқан. Учурда Бишкек финансы жана экономика академиясының 5-ші курсының студенті. Бұл кешірмен деген клипке біз Мұрдатан Эрнистермен мынандай иштешип жүргөнбүз, Эрнист Садыковмен. Анан ал менен ошол иштешип жүргөн учурда булар Данияр эко сценарий жазып жаткан учурда анан ушундай каарман керек болуп калып, анан ушул Нурсултанды көрбөйлү деп монтаждардан көрүп калып, мен ошол тандап Мурадовну кылып чакырышты да. Анан ошол чакырганда сразу эле макулдугун берген, бирок мындай кичине ойлор болду, кандай роль аны сурасам, ал ушундай бир жаман роль дейт, ну макул өзүм сынап көрөйүн деп анан барып ойноп көргөм. Анан ошо артыман сөз калат ушундай деген бир ойлор болду, бул болгон жок. Биринчи очередь мына ата энем көрсө эмне деп ойлойт деген ой болду да мендечи. Анан эми бул деген мындай чыгармачылык, анан түшүнгөн адамдар бар, түшүнбөгөндөр бар. Түшүнүшөт болуш керек деп ойноп көргөм. Биз ошол операторский состав менен, ушул Данияр менен, ушул досторубуз менен барып ошол бир жерде мен мындай бетим помада болуп келген жер бар да. Анан ошол жерди мындай тартышыбыз керек болчу да. Анан эми жаныбызда бир дагы кыз жок болчу, бетим мындай бир кыз өбүш керек болчу да, ошол помаданы кошунча. Кимөт деп эле баардыгы бири бирине карашып, сен дос болосуң го, өбүп кой да деп бири биринечи айтып, анан дагы бир бала жүрөт болчу ошол жерде, мындай жанагы клиптеги Нурелдин досу болот. Анан алып келип помаданы мен өбөм деп оозуна помаданы коюп келип, чоң өбүп салган бетимечи. Аны кайра өчүрүп, анан ошо клиптеги баш каарман ролун берген Нурлан келип, мен өзүм эле помаданы коюп өбүп коеюн деп, ал ошол окшотуп өптү. Анан ошол кызык учурлар болгон. Дагы эң кызык учурларынан бири жанагы ал мени урган жери бар да. Ошол жерде бир адашпасам бир 10-15 жолу тартып окшойт кайра кайра элечи. Анан окшошпойт, анан урат кайра кайра, жанагы эми алыстан эле уратат, эми эмеденчи клипте бирок окшошуп калганда ошол урган жеричи. Ошол жерде экөөлөр мушташып көргүлөчү деп эми мушташаткан жерде мындай, же билбейм, ал образга кирип кетти же мен мындай аны байкабай калдымбы, кокустан келип анын кол менин чекеме тийип сразу ошол жерден ишип чыгып, анан аны жоготобуз деп кыйла аракет кылып, жанагы муздак сууну басып ошентип отуруп, анан ошо эми клипти тартып бүтүрүш керек болуп калды ошол күнүчү. Эмепте ошону билдирбей тарттык. Нурсултан клипте кандосуна чыккынчылык кылса, Дайыр Исмадияровдун азабына тартылган Диляра түгөйүн алдап, эки жүздүү бийкечтин образын жараткан. Аты жөнү Диляра Эрдөлөтова. Туулган жери Ноокат району Кайрагач айылы. Туулган жылы күнү 1997 жыл 18 июль. Тартылган клиптери Дайыр Исмадияров Азап. Учурда Кыргыз улуттук университетинин журналистика факультетинин 1-ші курсунун студенти. Алгач социалдык тармактардан Нурсултан Кубатов деген клипмейкер жазып калган мага. Анан номеримди алып, эртеси күнү байланышканбыз. Биз байланышып жолугуп, анан мени жактырышты. Анан сценарийди айтып беришкен алгач, анан ошентип клипке тартылып калган. Айтышкан сценарийди, анан мага өтө деле өөн учураган жок, жакшы эле кабыл алдым. Мен эми жашоодон өтүп кеткен жокмун да.
Клипте ле ошондой ролду аткарып алдым. Клиптеги кызыктуу учурларды айтып кетсем, мага бар эле кызыктуу болду да, эртемден кечке жүргөн. Анан эң оор убак мага акчаны чачып кыйкырган жер аябай кыйын болду мен үчүн. Анткени кайра-кайра кыйкырып, ошол жерден мимикамды көргөзө албай кыйналгам. Кыргызымдын көнөрбөстөй өлөттөрүн биринде айтат экен да, бүткөн ишке сынчы көп деген. Бул макалга аябай эле терең маани берип калдым да, бул клиптен соңчу. Анан баягы социалдык тармактарга киргизилген соң, баягы коомчулук тарабынан комментарийлер абдан көп кетип атты. Алгач комментарийлерди окуп аттым, андан кийин окуй койдум. Терс каармандын ролун аткарган адамды эч ким да мактап, жакшылап эч ким айтпайт. Бул баарыбызга эле белгилүү. Анан мен өкүнгөн жокмун клипке тартылганым үчүн. Атинем дагы туура эле кабыл алды, түшүндү. Рахмат атинеме да. Өзүмдүн тажрыйбам үчүн гонорарга кызыккан жокмун. Албетте кичинекей кезимден эле камера алдында иштегенди жактырам. Эл алдында жүргүм келет. Ал эми Орус Алымбаевдин көпчөтөл клибиндеги сулуунун аты Элнур Аманова. Кыз бырак тобунун курамында бир жыл мурун ырдап, аз да болсо жүзү таанылып калган каарманын бир нече клиптерге тартылган. Анда сөздү көптөн бери чыгармачылыктын ашканасына аралашып келе жаткан Элнурага берсек. Аты жөнү Элнур Аманова, туулган жери Алай району Корулай ылы. Туулган жылы күнү 1994 жыл 24 март. Тартылган клиптери Акбар Сүйүнбаев жана Мирлан Абдраев татына, Азамат Эркинбаев неге, Назира Токонова сага, Мажит оттой жигит аттуу клиптерде тартылган. Учурда Кыргызстан эл аралык университетинде котормочулук адистиги боюнча билим алууда. Бул клипке деген Канат Байке өзү сунуштаган. Мага чалып эле бизге кыз керек болуп атат. Сен буга чейин клиптерге көп эле тартылып турсуң, уже опытың бар. Ошого тартылып бербейсиңби деп Канат Байке өзү чалып сунуштаган болчу. Клипке тартылган камеранын алдында иштеген мага абдан жагат да. Анан ошол себептен тартылдым. Бул клипте суу менен ойногон бир эме болду. Ошол суу менен ойноп, ошол жагы кичине мындай кызыктуураак, анан кичине кыйыныраак болду да. Сууну камерага тийгизип албайын деп, бетиме чарчыратып албайын деп ошого абайлап ойноп аттым да суу мененчи. Вот ошол жагы кичине кызыктуураак болатты. Мен чын айтсам гонорар деп коюшат. Гонорарга көп деле маани бере бербейм. Албетте Канат Байке тараптан көп ыраазычылыктар болуп атты. Анан клипке тартылган өзүмө жагат. Анан мен үчүн гонорар эмес, элдин сыны, элдин элге менин ар бир аткарган ролум, ар бир аткарган бүт ролдорум жакса, ошол эле мен үчүн көп ийгилик деп ойлойм да. Чоң ийгилик. Өздөрү эле эметишет, мен сурабайм. Гонорар депчи. Ошондой.